Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Республикалык ыкчам штабтын маалымат борборунда эпидемиологиялык кырдаал боюнча акыркы маалыматтар менен Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Акматова маалымат бермекчи. Айнура Бектургановна, анда сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио окуучулар. 16-сентябрга карата Кыргызстандагы COVID-19 илдети боюнча статистикалык маалыматты алып карасак, акыркы сутка ичинде республика боюнча лабораторлук жана клиника эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинен сакайып үйлөрүнө чыгарылган жарандардын саны 107 түздү. Анын ичинде Бишкек шаарында 47, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 4, Ош облусунда 4, Талас облусунда 6, Ысык Көл облусунда 5, Жалабад облусунда 14, Баткен облусунда 26. Жалпы айыккандардын саны бүгүнкү күндө 41210 бейтапты түздү. 2020 жылдын 16-сентябрына карата жалпы республика боюнча бир сутка ичинде лабораторлук жана клиника эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 73 жаңы учур катталды. Алардын ичинде Бишкек шаарында 11, Ош шаарында 3, Чүй облусунда 5, Ош облусунда 14, Талас облусунда 3, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда 9, Жалабад облусунда 9 жана Баткен облусунда 18 жаңы учур. 73 жаңы учурлардын ичинен 18 учур лабораторлук тастыкталган, алардын ичинен Бишкек шаарында 4 учур катталды, Ош шаарында, Чүй облусунда, Ош облусунда, Талас облусунда, Нарын облусунда жана Ысык Көл облусунда жаңы учурлар катталган жок, лабораторлук тастыкталган. Жалабад облусунда 1 учур жана Баткен облусунда 13 учур катталды. Клиника эпидемиологиялык учурлардын жаңы саны 55 түздү, алардын ичинен Бишкек шаарында 7, Ош шаарында 3, Чүй облусунда 5, Ош облусунда 14, Талас облусунда 3, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда 9, Жалабад облусунда 8, Баткен облусунда 5 жаңы учур катталды. Жалпы катталган учурлардын саны 45072 учур болду, анын ичинде лабораторлук тастыкталган учурлар 19122 жана клиника эпидемиологиялык тастыкталганы 25950. Бүгүнкү күндө республика боюнча стационарлык дарыланууда жалпы 509 бейтап, ал эми амбулатордук дарыланууда 1849 бейтап бар. Республиканын стационарларында дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаарында 107, Ош шаарында 13, Чүй облусунда 37, Ош облусунда 79, Талас облусунда 14, Нарын облусунда 9, Ысык Көл облусунда 66, Жалабад облусунда 80, Баткен облусунда 104. Лабораторлук тастыкталган жана клиника эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинен амбулатордук үй шартында дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаарында 919, Ош шаарында 330, Чүй облусунда 355, Ош облусунда 101, Талас облусунда 14, Нарын облусунда 33, Ысык Көл облусунда 50, Жалабад облусунда 15 жана Баткен облусунда 32. Акыркы сутка ичинде республика боюнча COVID-19 илдетинен каза болгон учурлар катталган жок. Ал эми республикада жалпы эпидемиологиялык процесс башталган күндөн баштап каза болгондордун саны 1063 кишини түздү. Анын ичинде лабораторлук тастыкталган 266 жана клиника эпидемиологиялык тастыкталган 797. Ошондой эле бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 7 кишини түздү. Бул учурлар Баткен облусунда катталды. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 3181 учур катталды. Алардын ичинен бир суткада ооруканалардан айыгып чыккан медициналык кызматкерлердин саны 6 кишини түздү. Үй карантинден 13 медициналык кызматкерлер айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча 2729 медициналык кызматкер айыгып чыкты. Добрый день, уважаемые
телезрители, уважаемые радиослушатели. Согласно статистических данных по COVID-19 Кыргызской Республики за последние сутки на 16 сентября по республике с выздоровлением, выписанное с лабораторной и клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 107 пациентов. Из них в городе Бишкек 47, в городе Ош 1, в Чуйской области 4, в Ошской области 4, в Таласской области 6, в Иссык-Кульской области 5, в Джалабадской области 14 и в Баткенской области 26. За весь период всего выздоровело 41 210 пациентов. На 16 сентября 2020 года по республике зарегистрировано новых 73 случая лабораторно и клинико-эпидемиологически подтвержденных COVID-19. Из них в городе Бишкек 11, в городе Ош 3, в Чуйской области 5, в Ошской области 14, в Таласской области 3, в Нарынской области 1, в Иссык-Кульской области 9, в Джалабадской области 9 и в Баткенской области 18. Из 73 новых случаев лабораторно подтвержденные составляют 18, из которых в городе Бишкек 4 случая, в городе Ош, в Чуйской области, в Ошской области, в Таласской области, Нарынской и Высокульской областях новые лабораторно подтвержденные случаи не зарегистрированы. В Джалабадской области 1 случай и в Баткенской области 13 случаев лабораторно подтвержденных COVID-19. Клинико-эпидемиологически подтвержденных случаев зарегистрировано 55, из которых в городе Бишкек 7, в городе Ош 3, в Чуйской области 5, в Ошской области 14, в Таласской области 3, в Нарынской области 1, в Иссык-Кульской области 9, в Джалабадской области 8 и в Баткенской области 5 новых клинико-эпидемиологически подтвержденных случаев. За весь период всего зарегистрировано 45 072 случая. Из них 19 122 – это лабораторно подтвержденные и 25 950 – это клинико-эпидемиологически подтвержденные. В стационарах страны на сегодняшний день на лечении находится 509 пациентов. На амбулаторном лечении находится 1849 пациентов. В стационарах города Бишкек на лечении 107 пациентов, в городе Ош 13, в Чуйской области 37, в Ошской области 79, в Таласской области 14, в Нарынской области 9, в Иссык-Кульской области 66, в Джалабадской области 80 и в Баткенской области 104 пациента. Амбулаторное в домашних условиях лечение получается лабораторно и клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 в городе Бишкек 919, в городе Ош 330, в Чуйской области 355, в Ошской области 101, в Таласской области 14, в Нарынской области 33, в Иссык-Кульской области 50, в Джалабадской области 15 и в Баткенской области 32 пациента. За последние сутки в Кыргызской республике летальных случаев от COVID-19 не зарегистрировано. С начала эпидемиологического процесса по республике зарегистрировано всего 1063 случая с летальным исходом. Из них лабораторно подтвержденные – это 266 и клинико-эпидемиологически подтвержденные – 797. Также среди медицинских работников зарегистрированы 7 новых случаев COVID-19, которые регистрируются в Баткенской области. И общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 на сегодня составляет 3181 случай. За сутки стационаров с выздоровлением выписано 6 медицинских работников, и из домашней изоляции выписано 13 медицинских работников. Всего по республике выздоровели 2729 медицинских работников. Рахмат, Айнарбек Тургановна, урматтуу телегөрүүчүлөр жана радио кагармандар, сиздер COVID-19 каршы күрөшүү боюнча көрүлүп жаткан чараларды бардык телеканалдардан, радио станциялардан жана социалдык түйүндөрдөн түз эфирде угуп көрө алдыңыздар. Аман туруңуздар.